Кыргыз элинин сиз баалаган сапаттары? Меймандостук. Кыргыздын өзү негизи тарыхы чоң, тарыхы чоң. Америкалыктар кыйын болуп атпайбы, биз эң кыйын улутпуз. Андай улут жок, мисалы, жок. А бизде тарых бар, Манасыбыз бар, Чингиз Айтматов бар. Эң кыргыздын бийик сапаты — улууларды урматтоо. Ушундай беле? Ооба. Кичүүлөрдү ызаттоо, ооба. Ошону кайрадан кандайдыр бир неме кылыш керек окшойт да. Баягы бир макал бар го: «Бөркү ал десе, башы менен ал». Анан жаштар, жаштар деп эле, анан ооба, бул туура, бирок кандайдыр бир өзүбүздүн касиетибизден жазбайлы. Мен кээде айткым келип турат: эмне, пенсионерлерди атып эле салбайсыңарбы анда? 70тен кийин машина айдай албайт деп чыгып атат, анан тиги чыгат, бу чыгат. Тажрыйбаны жаштар кимден алат? Улуулардан. Ошону унутпаш керек. А эң негизгиси, бул кыргыздын чоң касиети.